Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн биз 16-май 2023-жыл Арбан районуна караштуу Тепе Коргон айылына келдик, туугандар. Буюрса, бул жерде агаларыбыз мына ушундай инкубатор аппарат жасап чыгарып атат экен. Аппаратты өтө мыкты деңгээлде жасаптыр, туугандар. Азыр сиздерге көрсөтөбүз. Бул аппаратка жалпысынан 112ден 115ке чейин жумуртка алат экен, туугандар. Катарынан көрсөтө берели. Могул жерге жумурткалар тизилет катарынан, ортосуна мынау жыгач. Эгер азыраак тукум болуп калса, мындайынан коесуздар дагы, 20-30 батырып ала бересиздер экен. Анан тукумдар баягы плотный болуш үчүн мындай пеноплексте комплектте берилет экен. Булар арасына тизилет, туугандар, баягы кысып, тукумдар бышык туруш үчүн. Анан кийин буга суусун кандай куят дегендерге, мына ушундай баранкада шлангасы менен сонун жасап коюптур, мындай кыйналбаш үчүн. Бул жагына коюп туруп деле сууну мындай толтуруп, жумасына бир суу толтуруп турат экен, туугандар, мындай кылыпчы. Анан бул өзү аңтарып, өзү баардык жагын өзү кылат. Адамдан только суусун жумасына карап коюш керек. Андан кийин свет өчүп калса кандай болот дегендерге, мына ушундай аккумулятор 12 вольт менен дагы иштей берет баардыгы. Андан кийин мына ушул жерге көрсөтүп кетели. Бирөөсү мына аппарат, мына ушуну тукумду өзү аңтарып тура турган, муну тамыз коет жумуртканы салгандан кийин. Экинчиси бул мына свети жандырганда ичинде баардык нерсе көрүнүп турат. Бул жерде дагы байкасаңыздар, фонарик турат. Бул жерге жумуртканы коюп текшергенде, ичинде палаты, палаты эмесин текшере турган аппарат экен, туугандар. Бул аппараттын баасы, туугандар, 10 000 сом, 10 000 сом экен могул. Андан кийинки бул жактагы аппарат бар, бир аз кичинерээк, тукумдар дагы 90дон 85ке чейин, 80ге чейин бата турган аппарат. Бул баасы 8000 сом. Андан кийин бюджетный вариант десеңиздер, бул жакта мына ушул 4000 сомдук аппарат бар. Бул көбүнчө үйдө отурган кишилерге, агаларга, инилерге ылайыктуу. Эмнеге дегенде, буда көбүнчө колго көбүрөөк кызмат бар экен. Мына ушул ЭКОну күнүнө эки маал алмаштырып туруш керек экен, туугандар. Бул жерге 80ден 85ке чейин жумуртка атат. Мунусун чыгарып, мунусун астына салып, мунусун үстүнө салып, алмаштырып туруш керек экен, туугандар. Анан бул астында сөзсүз суусун карап турат. Бул дагы негизи 4000 сом, баасына дагы өтө жакшы, бюджетный вариант, туугандар. Бул свет өчүп калса, аккумуляторго уланбайт. Бул движок керек же 3-4 саат аралыгында свет келет десе, ошол убакка чейин, азыркы жай убагында, күз, жаз убагында кармайт, туугандар. Мунун баасы 4000 сом. Эгер ушуларды заказ кылып алам десеңиздер, агабыздын экранында комментарийга номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Бул аппараттарды буюрса Аравандан башка региондордун баарына салат. Сүйлөшөсүздөр, доставкасын дагы сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан байланышсаңыздар, буюрса, өзүңүздөр дагы көрүп алсаңыздар болот. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Анда ушундай пайдалуу видеого лайктан басып коюңуздар, туугандар.